Кут жаңы конушундагы жерлер 2005 жылы өкмөт тарабынан 4 сотуктан үлүштүк мүлк катары берилип, тилкелерин алгандар там салышып отурукташа башташкан. Бүгүнкү күндө түтүндүн саны 50ден ашат. Алардын арасында 6 жылдан бери электр жарыгы жок жашагандары бар. Анткени чубалгалар тартылган эмес. Аэропорттун жанындабыз, тем более, чынбы? Башка жака караганда. Чын узак эмеспиз да. Любой адам биздин немеден өтөт, жаныбызда жаркырап свет турса, биз 6 жылдан бери свет жок же көнүп шам менен жашап атабыз да кыскасы. Кыргызча баягы чырак, шам, ошо. Бияка көчүп келген 3 жыл болду да. Мурда тел шаарда турчук. Аяктан келген телевизор просто өзүнүн. Свет коюп койдум, свет келгенде иштетебиз депчи. Учурда Бактиярдын сыналгысы бөлмөсүн кооздоп турат. Ал эми турмушта газ жагышат. Ар бир баллонун 550 сомдон сатып алышат. Анысы дагы 20 күнгө араң чыдайт. Караңгылыктын айынан маалымат эмне экенин унутуп койушкан. Жаңылыктан да артта калдык уже бизче. 3 жыл болду жашаганы бүт. Мамлекетте эмне болуп атат? Кандай немелер болуп атат? Билбейсиң да. Кут конушунда дагы бир өнөкөт көйгөй бар. Ал ичер суунун жоктугу. Элдер 1 чакырымдай аралыктан суу ташып ичишчү. Болбогон күндөрү карды эритип суусунун кандырышчу. Ал эми курулуш үчүн 1300 сомго 5 кубтан суу алып иштетишчү. Бул көйгөйдү чечүү үчүн жашоочулар бүткүл дүйнөлүк жаштар ассамблеясына кайрылышкан. Мында арабиялык донорлор четте калышпай 3 этаптан турган жардам көрсөтүүнү чечишкен. Биринчи жана экинчи этабынын жыйынтыгында 2300 метр тереңдиктен суу чыгарышкан. Алдыда 3-чү этабын ишке ашырышмакчы. 2 километр 300 метрден чектелип калбайт. Анан кийин дагы бизде 150 миң деген эме 1,5 миң түтүндү атпаймынбы? Ошогонун ар бир үйүнө жеткизиш керек да суунучу. Мына ошо 3-чү этабын ушул араб боордоштор аягына чыгарып берип туруп, ар бир үйгө жанагы сууну үйдүн ичинен ичкенге шарт түсүп беребиз деген убадасы бар да. Эл аралык донорлор 14 000 долларлык жардам көрсөтүшкөн. Алар жашоочуларга накталай акча эмес суу түтүктөрүн жана башка керектүү жабдууларды беришкен. Жашоочулар да кайдыгер калбай 8 000 долларга чамалаган жумуш аткарышып, жабдууларды орнотушкан. Биз башында келгенибизде 18 гана үй бар болчу. Элде ичкени жана үй курганы суу жок болчу. Мындан улам изилдеп көрүп, жашоо булагы болгон сууну чыгарып берүүнү туура көрдүк. Алдыда дагы колдоо көрсөтө бермекчибиз. Мындагы көйгөйлөрдү билдирүү үчүн тургундар Өнүгүү Прогресс партиясынан депутат Мирлан Бакировду чакырышкан. Эл өкүлү мындагы маселелер менен терең таанышып чыккан соң, Кут конушунун инфраструктурасын көтөрүүдө өз жардамын бере тургандыгын билдирди. Жогорку кеңештин депутаты катары бул жерде электр энергия менен камсыз кылуу боюнча жамааттын кайрылуусу түшөт болуп атат. Проектси дагы даяр экен, долбоору. Мына ошол долбоорду алып туруп, мен ойлойм, жергиликтүү активисттер менен бирдикте аталган маселени тийиштүү өкмөт мүчөлөрүнө жеткирип, келечекте электр энергия, мектеп, бала бакча мына ошол маселелерди чечкенге биз жардам беребиз. Кут конушунда суунун чыгарылышы менен курулуштардын саны дагы өсмөкчү. Ага жараша инфраструктураны өнүктүрүү учурдун талабы. Анткени Кыргызстанда ар бир жаран жер тилкесин алууга укуктуу. Бирок Орто Калаадан 25 чакырым аралыкта туруп, Ленин районуна караган Кут конушунда 6 жылдан бери тургундардын байыркы шарттарда жашагандары өкүндүрөт.